Мен Нарынга келгенде. Университетти бүткөндөн кийин шаардын гезиттеринде иштеп калсам деген тилегимден эч нерсе чыккан жок. Жада калса корректорлукка да алышпады. 1-2 күндөй бозола боло түшүп жазылдым да, дипломду чөнтөккө урган бойдон «Кайдасың, Нарын?» деп киндик кан тамган жерге жөнөп кеттим. Облустук редакцияга эртеси келдим. Короонун күн түшкөн бетинде төрт беш киши чылым чегип турган экен. Салам айткыча болбой эле чачын чалкасынан таштап койгон, мурдунун жылгасынан көк тамыры көрүнгөн, тунук көз айнекчен кызгылт сары киши тобунан озунуп, сөөмөйү менен мени мээлеп, ыкшып кое берди: «Тетигин эмени карасаңар, телтейип темир тагынып келатканын», – деп. Күлө турган эчтеке таппай, эми таап алгансып, жанындагыларынын да жаагы жалжая берди. Көз айнекчен сары ошол шаардын майда чымындууларына кадыресе таасири бар, өзү да аңгеме саңгеме жаза коюп, обул гезитке тынбай жарыялай калып жүргөн, партшколду бүтүрүп, аспирантурада окуп жаткан, нарындыктар үчүн бир топ эле билимдүү деп эсептелген башкы редактордун орун басары Асанкадыр Эсенканов эле. Ал менин жакамдагы университеттин значогуна күлүп жатыптыр. Шылдыңды унчукпай көтөрүп, Дүйшөнбай Мусаевди сурадым. Обкомдун саясий агартуу үйүндөгү жыйналышта жүргөндүгүн айтышты. Мен айтты деп иштей бер. Мен барганда жыйындан жаңы эле тарап чыгып келаткан экен. Ошол кезде өңчөй чоңдор гана кие турган адеми шляпачан, кара сур плащ, чарчы бойлуу, ак саргыл кишинин маңдайында турдум. Эмнегедир ушул адам канчалык чыштай кийинип алса дагы, менин көзүмө чогулуш үчүн эле атайлап бирөө зордоп кийгизгенсип, кийгенде да өзүнүкүн эмес, бөлөк бирөөнүкүн кийип алгансып, муунтап айланган галстуктан бошоно албай жаткансып сезилип кетти. Анан күтүлбөгөн жерден: «Иттин каргысындай болгон энеңди урайындык», – деди да, мойнундагы галстугун ой боюна койбой чечип алып, чөнтөгүнө урду. Анан мени тиктеп: «Жол болсун, баатыр», – деди. «Сизде орун болсо, ишке орношоюн дедим эле», – дедим. «О, ромбигиң бар турбайбы? Ромбигиң бурамабы же төөнөгүчпү?» – деди жакамдагы значогумду суктануу менен карап. «Бурама», – дедим. «Мыктысын беришкен экен, мыкты бүткөнсүң го», – деди. Анан «Ким жиберди?» деп кошумчалады. «Эч ким жиберген жок, өзүм келдим». «Фамилияң ким?» «Дүйшеев». «Деги эле жаман иттин аты Бөрү басар. Совмин Дүйшеевдин бирдемелеринен болсоң, темселеп мага келет белең, түз эле обкомдон түшө калбайт белең? Баса көк жалдардын баары шаарда калчу эле, эмне үчүн шаарда калган жоксуң?» – деди. «Таанышым жок, эч ким албай койду», – дедим. «Эч ким албаса, мен алам. Бар, сагын Жуматаев деген ответ секретарь бар, ошого барып, мен айтты деп приказ чыгартып иштей бер», – деп басып кетти. Бул эмне деген киши? Ошентип ишке баш отум менен кирип, тытынып макала жазып, басмакананын кара боек сиңген үстөлүндө үргүлөп гезит чыгарып, редакциянын турмушуна билинбей аралашып кеттим. Ички иштерибиздин баары эле редактордун эки орун басарлары аркылуу бүткөндүктөн, Дүйшөнбай Мусаев деген кандай киши экенин, ким деген киши экенин билүүгө такыр эле буямам келбей жүрдү. Анан калса качан көрсөң эле ак Волгасын алкынтып, обком ополдомоч кылып койду деп эле аягы сай таппай турчу. Кокус командировкасы түгөй түшсө, же редакцияны сагынып калабы, же карамагындагы канча киши барынын эсеп кысабын алып коеюн дейби, түтөктөтүп эле планерка өткөрүп жатып калчу. Анын ким экендиги ошондо чындап билинер эле. Биринчи чогулуш же катындын каты. Мусаев планерканы адегенде өзү төрдөн орун алып, эки тарабына эки орун басарын, жанына жооптуу катчысын жайгаштырып алып, анан корректорлорду, айнекей кармаса маш бюродогу машинисткалар менен уборщица катындардан бери жыйып келип өтө эле. Бир жолу: «Жолдоштор, маселе өтө опурталдуу. Республиканын атактуу чабаны, жүзүнө 198тен төл алган Совет Сакыбаевдин катынынан кат түштү», – деп сөзүн баштады да, күбүрөп окуп келатып эле: «Оңбогон катын өзү чабандын катыны болуп туруп, орусча жазган эмнеси катты? Ме, түшүндүрүп берчи», – деп жооптуу секретарга сунду. Кат чын эле орусча жазылыптыр. Анда Дүйшеев деген кабарчыңар келип, биздин төлдүн 4 жылдык орточо көрсөткүчүн төмөндөтүп гезитке жазган фактыны искажать эткен, ошон үчүн кабарчыга чара көрүүңүздү сурайбыз деген мааниде экен. О, ал кезде чабандар кутуруп, совет өкмөтүнө кудайдын балдарындай эркелеп, тү деген түкүрүктөрү жерге түшпөй, айткан дегендери эки болбой турган чагы. Аты жөнүм аталары менен ошол кездин эрежеси боюнча ордумдан турдум. Мен Сакыбаевдин короосуна барбаганымды, редакциянын тапшырмасы боюнча Кочкор райкомунун биринчи секретары, Социалисттик Эмгектин баатыры Коорчубек Акназаровго кирип, анын макаласын уюштуруп келгенимди, Сакыбаевдин катына айткан цифраларды биринчинин өзүнөн, анын Москванын «Труд» деген гезитине даярдатып жаткан макаласынын бир копиясынан алганымды, ал боюнча далилдерим да бар экенин айткан сөздөрүм суу кечпей калды. Мусаев омуроолоп кирди. «Мойнуңа ал», — деди. «Албайм», — дедим. «Эй, бул жөн кат эмес, катындын каты, анын үстүнө орусча жазылган кат, мойнуңа алгын», — деди. «Албайм», — дедим. «Азыр эле алдырабыз», — деди да, жооптуу секретарга: «Жаз, тезинен сөгүш жаса сал», — деди. Жооптуу катчы сөгүш жазчу книгасын такай өзү менен ала жүрчү эле, барактай салып: «А, мунун сөгүшү бар экен, жакында эле бериппиз», — деп шаабай сууй түштү. «Дагы бирди жаз», — деди Мусаев. «Законго ылайык келбейт го деп кетенчиктеди жооптуу катчы. «Законго келет, эки сөгүштү катары менен жаз, эсине жакшылап келсин. Анан сөгүш берилди деген кагаз даярдап, мага берип кой. Кочкорго барганда Сакыбаевдин катынына берип койгудай болоюн. Маселеси катуу каралды, ал кабарчы оңбой калды деп айтайын», — деди да, кийинки маселеге өтүп кетти. Планерка бүтүп чыгып баратканыбызда: «Шайлообек, кое турчу», — деп мени токтотуп алып: «Октябрь майрамы жакындап келатканын билесиңби? Энесин урайын, сөгүшүңдү ошондо алып салам», — деп койду. Чын эле, агесттеги чоңдор кызматкерлерине берилген сөгүштөрдү майрамдардын алдында алып таштап, майрам өткөндөн кийин кайра сөгүп коюп жата беришчү. Ошондон көп өтпөй Кочкор тараптан келип калган кимдир бирөөнөн Сакыбаевдин бээси эгиз кулун тууганын угуп алып, «Кызыктар дүйнөсү» деген рубрикага жазып жибердим. Демейдегидей эле планерка өтүп жаткан. «Дүйшеп, сен оңбогурсуң го дейм я», — деп калды Дүйшөнбай, колундагы «Нарын правдасынын» жаңы санын калдайтып ачып алган калыбында. Ал өз кеситин окуганды, өзгөчө өзү жазгандарын окуганды аябай жакшы көрөр эле. «Сакыбаевдин катыны кабарчыңыздын катыгын берип коюңуз, Дүйшөнбай Мусаевич, деп кат менен сени согуп атса, сен кайра бул менин сүйүп окуган рубрикама анын бээсин мактап жазганың кандай? Болду, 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 козу бушары менен командировка ал, Сакыбаевдин короосуна барып, бир козусун жедирип келейин», — деп чечекейи чеч боло түштү редакторумдун. Сейрек таланттарды байкабайт экенсиңер. Дагы бир жолу гезитибиздин адабият бөлүмүн тейлеген Аскарбек Мамбетов деген жигитти тургузду. «Сен адабиятта сейрек кездешкен айылдык чыгаан таланттарды такыр эле байкабайт экенсиң. Көрө албастыгың деле жоктой көрүндүң эле, билбейм эмне болуп атканыңды. Байкадыңбы, акыркы жылдары Кочкор өрөөнүндө бир жаркын талант пайда болду. Азыр Кочкордун эли бүт эле ошону кеп кылып жүрөт. Эми ал түгөнгүрдүн тилинин тикенин айтпа. Бу Нарын чөлкөмүндө Нийнекандан кийинки эле ошолбу деп ойлоп калдым. Эл айтып атса, ишенбей кое албайт экенсиң да. Ме, карап көрчү. Талант уялчаак болот эмеспи, бечара. Мага жолуккандан уялып, бирөөлөр аркылуу келди деп угуп, ошондо да өзү даап бере албай, самовар кайнатып жүргөн келинден берип жибериптир», — деп ак баракка машинкаланган, тултуйган калың кол жазманы Аскарбекке сунду. Кудай кылбасын, анан көп өтпөй эле сандан санга Мусаев деген ат менен ырлар да, тамсилдер да жайнап чыга баштады. Көрсө, Мусаев мактаган айылдык акын Кочкордун бир совхозунун көп тираждуу гезитинин редактору болуп иштеп жүргөн Дүйшөнбайдын кара чечекей бир тууган иниси экен. «Кел, башыңды жазып берейин». Дагы бир жолу планеркада олтурабыз. Дүйшөнбайдын кара телефону чырдей түштү. Алды, анан угуп туруп: «Кайран эр, мени кой, өзүң кандай? Кечээ өлөсүң десек болбой сого бердиң эле, оңбой калыптырсыңбы? Анан дегеле адамдан башкача ичет экенсиң, өлөрү тирилериңе карабай. Акыркысын алба, жан таслим болосуң, дагы баягыдай партбилетиңди жоготуп ийип, атууга кетесиң деп жакшы эле айттым эле го. Кел эми, башыңды жазып берейин», — деп трубканы койду да, бизге: «Облустун прокурору», — деп койду. Тышка чыкканды эстеп алып күлүп атсак, редакциянын алдына кара Волга келип токтоп, ичинен жакасына прокурордун петлицасын тагынган салык курсак, узун бойлуу, жоон кара киши айткан саламыбызга алик албай кирип кетти. Баш жазганы баратасың да деп ойлодук. Кимибиз мурда салам берер экенбиз? Мусаев ушак болуп кетеби, сөз болуп кетеби деп такыр сактанчу эмес. Дейм дегенин деп, айтам дегенин айта берчү. Күндөгүдөй обком тарапка кеткен, келип эле планеркага чакырды. Чакырды да: «Жанагы жембаштыкка окшогон кара немеңер бар экен, салам береби десем, тим эле кытай сүткорундай кырданат. Мен да салам бербей кырданып атам. Кимибиз мурда салам берер экенбиз?» — деп калды. Ким, ким деп сурап жиберишти орун басарлары. Жанагы шаардын биринчисичи, деди тергеп айтып. Үн сөз иштебей туруп калышты. О, ал кезде, кудай кылбасын, партиянын арааны жүрүп турган кез. Нарын шааркомунун биринчи секретары Жуман Акималиевдин арааны андан эки эсе жүрүп, анын атын укканда ыйлаган бала сооронуп, Матендин атын уккандай эле нарындык чоңдордун сийдиги булут айланып кетчү. Эшикке чыкканда бул Мусаев дегениң өлө албай жүргөн эме го дегендер да болду, таң калгандар да болду. Жүрө жүрө унутуп да калдык. Мусаев унутпаптыр, дагы бир планеркада өзү баштады: «Эй, гезитте ар барбы, чыга берет, аны кое туруп бери карабайсыңарбы? Баягы немеңер өзү салам берип калыптыр. Болду, болбоду, менин каяктан келгенимди укса керек», — деди. Көрсө, Мусаев деген Усубалиевдин инилери болот экен дегенди укканбы, шааркомдун биринчи секретары ага өзү салам берген экен. Билгениңерди кылып алгыла. Көп өтпөй отпускага чыгып эс алып келди. Адаттагыдай планеркага кирдик. Үстөлдө маңдай теске эки орун басары, жанында жооптуу катчысы. Көзүбүзгө редактордун оң жак, сол жагына жыйылып коюлган каттар урунду. Оң тарабындагы каттардын бийиктиги Мусаевдин олтурган бою менен тең болуп турат. «Каттарды карап чыктым», — деп баштады сөзүн. «Мына бул менин боюм менен тең болуп турган каттардын баары жалаң Кочкордон, менин родинамдан келген экен. Дүйшөнбай өзү келгенде чыгарып алсын деп атайлап алдыма жыйып койгонуңар көрүнүп турат. Мына ушунун баарын бирин калтырбай чыгартам. Жарабагандарын так өзүңөргө жаратып туруп чыгартам. Билгениңерди кылып алгыла», — деп кат маселесин бүттү да, жооптуу катчыга кайрылып: «Мен жокто мына бул экөө кандай иштеди?» — деди. Орун басарлары Мамбеталиев менен Эсенкановду көрсөтүп: «Жакшы эле», — деди. «Ичип иччилик кылган жокпу?» — деди. «Жок», — деди Сагын Жуматаев эрдин жаланып. Мамбеталиев Сулайман биринчи орун басары болчу. Бир караганда атактуу киноактер Леоновго түспөлдөшүп кеткен акылдуу киши эле, ишчү эмес. «Эми мунусуна айла жок, чоң философ, наркта жок илимпоз эмеспи», — деди Эсенканов жакты жаңсап. «Ал эми мына мунуң ичпейм, ичпейм деп коюп, шампан көргөзүп койсоң, тим эле шампалаңдап түбүнө түшүп кетчү эле», — деди Мамбеталиевди карап. Анан дубалды бойлой олтурган биз жака көзүн таштап: «Карасаңар, тигилерди жалаң бир катарга тизилип алышканын, жоголуп кетчүдөй», — деди. Чын эле, сүйлөшүп алгансып, редакцияда иштеген ат башчылыктардын баары бир катарга олтуруп калган экенбиз. Анда санда кирип шыбырап турчу элең. Планерканын башталганына 5-10 мүнөттөй болуп калган. «Айыл чарба бөлүмүнүн башчысы гана?» — деди. Азыр эле жүргөн дедик. Аңгыча бөлүм башчысы да кирип келип, редактордон кечирим сурап туруп калды. «Сени кайсы кара теке сүзүп кечигип жүрөсүң? Партвзнос төлөйбүз деп кишилер келип калып, ошону алып аттым эле. Анда санда кирип бирдемелерди шыбырап турчу элең. Акыркы күндөрү шыбырабай да кеттиң», — деди. Бөлүм башчысы кара жигит эле, кара киши кызарганда кочкул күрөң болуп кетет экен. Аңгыча Мусаевдин телефону чыр дей түштү. «Бере албайм», — деди Мусаев. «Билсеңер, гезит кызматкерлерин согуш учурунда фронт калган эмес. Бере албайм. Берсем, бир көрүшсө катыным бар, ошону берем. Ошого чөп жыйнатып алгыла. Анын үстүнө биз деген обкомдун органы болобуз. А жанагы облисполкомдук деген жазуу жөн эле формальный нерсе. Биз Матен Сыдыковичке гана баш ийебиз», — деп телефонду койду да, «Облисполкомдун төрагасы Кеңеш Мырзабекович чөпкө киши бергиле деп атат», — деп койду. Мусаев эр эле. Мусаев бизди командировкага чанда эле чыгарбаса, шатырап эле өзү жөнөп берчү. Абал катуу, фронттогудай, Матен Сыдыкович чөмөлөнү түбүнө түнөгүлө деп атат деп эле чаекти көздөй чапкылап кетчү. Барбай калган учурларынын биринде кадыресе сүрү көргөзүп, басмакананын ичин аралап, кам көрүп жибере тургансып, сектин алабалын сурамжылап, кай бирде биз олтурган кабинеттерге да башпага калчу. «Кайрандар, төшөлүп гана иштеп аткан экенсиңер, э? Өкмөт деген ар бириңерге телефонду ошон үчүн коюп берген. Силер командировкага чыкканда эле ме кой деп суутуп туруптурбу? Же СКнын гезитинин кабарчысы болбосоңор, фактыны телефондон алганга каныккыла. Илгери биз деле ошентип телефондон алып, кааласак үзүктөй очерк, кааласак фельетон жазып калем кайрачубуз. Жанагы тышыл кызыл күбөлүк деген кабарчынын бактысы төшүнө пресса деп оюп жаздырып, алтындын буусуна жалатып алгыла. Дүкөнчүлөрдү каратып туруп сууруп алганда жүрөгү кабынан ыргып кеткендей болсун», — деп чыгып кетчү. Көрсө, ары бери тынбай жүрө берип, талаа түскө жетип көнүп алган неме, командировкага деген акчаны жалгыз өзү эле оор топондоп салчу экен. Колу бошой калса эле жылт берчү. Ал расмий жыйындарга катышканды жактырбаган менен, обул гезиттин баш редактору катары Обкомдун мүчөсү катары расмий жыйналыштарга барбай да кое алчу эмес. Матендин кан соргону. «Бүйрө деген катуу өттү», – деп келди. Обкомдун жыйынына катышып келген күндөрдүн биринде Мусаев. Тянь-Шандын маселеси каралып бүтүп, кезек Ат Башы районуна жетип калган эле. Матекең адатынча бирөөнүн канын соро баштады. Кудай бетин салбай кал. Соруп атат, соруп атат. Курган неменин сөөгү бир бөлөк, эти бир бөлөк бөлүнүп эле шалактап ажырай баштабадыбы? Аңгыча арт жактан «Ба!» деген үн чыкты. Карай калсак, Ат Башынын кара зоотехниги карагай кулагансып кулап түшүп, башкармасы башынан, парторгу бутунан көтөрүп чыгып баратыптыр. Ошентип, бул жолу Ат Башынын маселеси каралбай калды, деди. Кимиңер биринчи чакырдыңар? Ар бир эле редакцияда жөндөм анча болбогон менен башка жагы катуу иштеген, тагыраак айтканда, айламалы менен жан бакканды жакшы көргөн кызматкерлер болбой койбойт. Андайлар адегенде эле башкы редактордун ичи койнуна кирип, жагынып алып жашай берет. Бизде да бар эле андайлар. Кечинде кетип, эртеси келсек, баягы жигитибиз бакылдап бөлүм башчысы болуп калыптыр. Сыртта турган элек, «Бул кантип бөлүм башчылыкка көтөрүлүп кетти?» деп аң таң калып, эсиңер ооп, сурай албай турганыңарды сезип жатам, деди Мусаев. Мунуңар тим эле самын таштай тайгаланып, колдон түшө качып, мүлтүлдөп турат экен чиркин. Бутуңдун учу тийип тие электе эле ала качып жөнөйт экен. Далайды чалактай чаап, астын үстүн кылган эме адегенде ойлоду окшобойбу, Мусаев дегенде да заматта чалкасынан чабам деп. Бушордуу Мусаевдин таманында да тиши бар экенин билди дейсиңерби? Жонун тосо берери менен далысына тырмагымды матырып, айкырасынан сала коюп, төшүнө миндим эле, даана эр экен, алдымда жатып жалбарып жиберди. «Машинеме бир дөңгөлөк керек, баатыр», – десем, эки дөңгөлөк таап жетип келди. Анан эч кимиңер чакыра электе Ак Сайдын топосунун килкилдеген итин салып, мени үйүнө биринчи чакырган да ушул болду. Кана, көзүмдү тике карап айта аласыңарбы? Кимиңер даап мени ушинтип үйүңөргө чакыра алдыңар? Ушунусу менен эле бул өзүнүн даяр бөлүм башчы экенин далилдеп салбадыбы, деп басып кетти. Укмуш доклад. Дагы бир жолу обкомго кетип, тез эле кайра келди. Жыйналышка чогулдук. Адатынча эч кимди калтырбай жыйнап алгандан кийин: «Сулуу катын гана бир бале кылып ийген жок белеңер?» – деп калды. «Машинка басып атат гезиттин материалдарын», – деди жооптуу катчы. «Анан деле басат, чакыргыла. СКдан көрсөтмө келип атса, машинка басып олтурган эмнеси?» – деди. Чакырып келишти. Сулуу катын деген өзүнүн кабыл алма бөлмөсүндөгү бойдок келин эле. «Жолдоштор, СКдан көргөзмө келиптир. Брежнев бүгүн доклад окуйт экен. Обком ошон үчүн чакыртыптыр. Тайлуудан таяк калтырбай телевизордун түбүнө олтургузгула. Конторунда телевизору жоктор үйлөрүнөн көрсүн», – деди. «Биз ойлоп ойлоп мындай бүтүмгө келдик. Элди экиге бөлдүк. Кара картаңдарыбыз Жанызаковдукуна, жашыраактарыңар Мамбеткадыровдукуна барасыңар. Эми Брежневди көрүп олтурганда эле мээңер мындан да мыкты болуп толуп кетмек беле. Кудай толтурбаган мээни Брежневдин доклады толтурмак беле. Арагыңарды алдыртып, этиңерди салдыртып койдук. Ичип алып, ыркырашпай, чыркырашпай, маданияттуу карта ойноп, шаңдуу тарап кеткиле. Обкомдон бирөө жарым сурап калса, „Ой, укмуш доклад болду, мындай акылман докладты өмүрү уккан эмеспиз“ деп койгула. Жөнөгүлө, биз да жөнөйлү», – деп жөнөтүп жиберди. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.